Жергиликтүү кеңешке шайлоо менен референдум бир күнү, тагыраак айтканда ушул жылдын 11-апрелинде өтөт. Бул боюнча мыйзам долбоорду Жогорку кеңештин депутаттары 2-3 окууда колдоп, ага мамлекет башчысы кол койгон. Адистердин айтымында, мына ушул эки маанилүү процесске 425 миллион сом каралган. Жаңы конституциянын долбоору боюнча өтчү референдумга 55 миллион 642 миң 300 сом бөлүнөт. Маалыматтарга караганда акча төмөнкүчө бөлүштүрүлдү. Айлык акы 5 миллион 758 миң 660 сом, социалдык фонд 848 миң 740 сом, жумушчу сапарлар 11 миллион 545 миң 600 сом, байланыш кызматы 900 миң сом, транспорт чыгымы 1 миллион 300 миң сом, чарбалык максаттарга керектелүүчү материалдар 4 миллион сом жана башка чыгымдарга 31 миллион 289 миң 300 сом. 11-апрель күнү 7560 мандат үчүн өлкөнүн 420 айылдык кеңешине шайлоо өтөт. Борбордук шайлоо комиссиясы бул эрет аялдарга 30% квота берүү мыйзам аркылуу 2943 мандат аялдарга берилиши шарт экендигин билдирди. Кыргызстанда айылдык кеңештин депутаты болууга ниеттенгендердин саны 19140 адамга жетти. Эгер жарандар шайлоо участогунун номерин жана дарегин тактагысы келсе же кандайдыр бир суроолору болсо, борбордук шайлоо комиссиясынын байланыш борборуна чалып, паспортундагы ПИН номери менен тактап алса болот. Бардык маалыматтарга так жана туура жооп берүү үчүн адистер атайын окуудан өтүп турат. Жана паспортундагы 14 белгилүү санына жазсак эле, жарандын аты фамилиясы чыгат. Участок номери, адрес, прописка баары чыгат. Анан бул жакта мурда перемещение болгон бул форма 2 менен мурдагы шайлоолордочу. Азыр ошондой болуп калбай, мурда перемещение болуп, кийин кайра участогуна келбей калгандар. Ушинтип көбүнчөсү мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар иштейт да бул жерде. Бул эң жакшы жетишкендик, эң жакшы нерсе да бул. Себеби биз мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жумуш табыш бизге аябай кыйын. Эгерде шайлоочулардын тизмесинде кандайдыр бир так эместиктер болсо, анда ушул жылдын 27 мартына чейин тиешелүү участкалык шайлоо комиссиясына шайлоочулардын тизмесиндеги маалыматтарды тактоо арызы менен кайрылышы керек. Паспорту жана анын көчүрмөсү арызга тиркелет. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы жергиликтүү кеңештерге шайлоо боюнча шайлоо көзөмөл тизмелерин түзүп, тизме порталына жайгаштырды. Көзөмөлдөө тизмелериндеги шайлоочулардын саны 3 миллион 308 миң 813 шайлоочу. Уважаемые избиратели, как вы знаете, урматтуу шайлоочулар, ушул жылдын 27 мартына чейин шайлоочулардын тизмесине кирүү жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого катышуу үчүн шайлоочулар тизмесинде жеке маалыматтарды көрсөтүңүз. Тизме шайлоочулардын мамлекеттик порталында. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоону жана референдумду даярдоо жана өткөрүү мезгилинде санитардык эпидемиологиялык коопсуздукту жана жарандардын ден соолугун коргоону камсыз кылуу максатында алгоритмди бекитти. Данный алгоритм. Алгоритмге ылайык жарандар залалсыздандыруу каражаттарын, коргоочу бет каптарды, бир жолго кол каптарды пайдалануу, 1,5-2 метрдик социалдык аралыктарды сактоо, шайлоочулардын идентификациядан өткөн учурларын кошпогондо кол кармашуу учурашуудан жана башка тиге контакттардан качуу. Шайлоо процессинин бардык стадияларында шайлоо процессинин катышуучулары үчүн билдеттүү шарттар болуп саналат. Борбордук шайлоо комиссиясы жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо өнөктүгүнө катышуу үчүн 179 жалпыга маалымдоо каражаттарын аккредитациядан өткөрдү. Анын 115 телерадио компаниялар менен гезиттер, калган 64 интернет порталдар. Кыял Шаршеева, Азамат Кыдыр Токтоев, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.